Баклава — бүткүл дүйнөгө белгилүү болгон шире менен жасалган таттуу. Түрк ашканасынын эң даамдуу таттууларынын бири катары бааланып келет. Бул өзгөчө десерт Түркияга барганда сөзсүз татылып көрүүгө арзыйт. Баклава таттуу жегенди жакшы көргөндөр үчүн ар дайым эң сонун тандоо. Ар бир тиштегенде ширелүү жана кытыраган бул даам атайын 40 катмар жука камырга майдаланган фисташка, жаңгак же грек жаңгагы салынып бышырылып жана шире куюлуп даярдалат. Эгерде түрк баклавасын таттуу жана анын падышалык ашканалардан бүгүнкү заманбап дасторкондорго чейинки сапары менен таанышуу үчүн өзгөчө күн керек болсо, анда бул 17-ноябрь — Дүйнөлүк баклава күнү. Баклава жасоо өнөрү Осмон империясынын падышалык ашканаларында өнүккөн. Натыйжада назик жана таттуу даам пайда болгон. Аны жасоо өзгөчө иш чаралар жана майрамдар үчүн атайын үйрөтүлгөн мыкты ашпозчуларга гана тапшырылчу. Жука катмарлары жана коюу ширеси менен эң сонун даамга ээ болгон баклава өзгөчө рецепт катары муундан муунга өткөрүлүп, бүгүнкү күнгө чейин сакталып келет. Баклава ар бир тамактан кийин дасторконду кооздоп же конокко барганда тартууланса да, таттуу каалообузду канааттандырууну улантып келет. Жука камыр катмарынын кытырак үнү, жаңы фисташканын жана майдын жыты кандай сонун! Баклава таңдайыңызда жеңил, бирок жагымдуу даам калтырат. Түрк таттуусун жеп ырахаттаныңыз.